Салам алейкум, урматтуу сөөл багуучулар, урматтуу дыйкандар, фермерлер! Мына бир топ убакыт мурун белгилүү диктор, журналист, алып баруучу Чынара Капарованын багынан чирик алмаларды алып келип, сөөлжандарга салдым эле. Мына тим эле кофедей болуп, биогумус болуп калды. Сөөлжандардын көбөйгөнүн көрүңүздөр эми. Мына быжырайт, мына көрүңүздөр. Ойбой, мына Чынардын алмалары мынандай болуп чирип, сөөлжандарга сонун жем болуп атат. Биогумус укмуш. Мына көрүңүздөрчү, мына тим эле сөөлжандардын үйүндө майрам, майрам, дискотека болуп атат. Мына мынаны көрүңүздөр, мынаны көрүңүздөр, мынаны карагыла. Мына алманын ичинен бери кирип, жыргап жеп атышат. Биогумусту карап коюңуздар. Мына биогумус, мына таптаза биогумус болуп калды. Ана бул алмалар сөөлжандар үчүн тим эле витамин, салат. Ана көрүңүздөр, мына сөөлжандар, мына туугандар, чирик алмаларды, жарабай түшүп калган алмаларды салыңыздар сөөлжандарга. Мына чиринди болуп берет сиздерге, аябай сонун. Биогумустун сапаты укмуш. Тим эле мына көрүңүздөрчү, укмуш биогумус болуптур. Мына.